رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Assalamu alaikum. Urmattуу менен бир туугандарым. Барыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Кудайым буйрса биз бүгүнкү ифтарыбыз бир өзгөчө ифтар болду. Өзгөчөлүгү кандай да? Өзгөчөлүгү ошол мүмкүнчүлүгү чектелген 200ге жакын өзүбүздүн бир туугандарыбызга ифтар уюштурдук. Бүгүнкү ифтардын ошол бизге демөөрчү болгон биздин агабыз бар. Ошол агабызга мен ыраазычылык билдирип коеюн. Сатканкул уулу Нурлан деген агабыз ошого демөөрчү болду. Бул биринчиден. Экинчиден ошол мына биздин Sarıçelek ошол ресторанындагы жетекчилиги бир аз баасын бизге түшүрүп жардам берди. Ошол жерде администратор болуп иштеген жигит дагы бир топ жардам кылды. Барына мен ыраазычылык билдиремин. Кудайым буйрса, Аллах Таала бардыгыбыздын кармаган орозобузду кабыл кылсын. Келечекте иншалла биздин ошол балдарыбыздагы дайыма жакшылык иштерди кылуучу балдардан болуусун Кудайдан сурап кетемин. Барыңдардан Алла ыраазы болсун. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Hürmetli bir tuğanlarım, varlığınızlardır. Orazanızlar kabul olsun. Allah Teala varlığının niyetini dileğini kabul olsun. Amin. Kuday Teala'nın şu varlığını orazanızı kabul olsun. Orazada kanday maksat, jakşılık dilek, oy maksatlar olsa Kuday Teala'nın maksatlarını kabul olsun. Şu yerde bizim din alışımızda sebepçi olgun bir tuğanlarımız oturup, şu bir tuğanlarımızın kanday maksat dilek olsa Kuday Teala eselep nasip olsun. Kuday Teala ошо бизди башыбызды бириктирип, ушул жерге жыйналган бир тууганыбыздын эмне максат тилеги болсо, максат тилегине жеткирип, ата бабаларынын да ушу армактары ыраазы боло тургандай деңгээлде соокторду Кудай Таала өзү жазган болсун. Үй бүлөсүнө береке берсин, ыйман, ынсап, ынтымак, эң негизгиси ден соолук, узун өмүр насип этсин. Бардыгыңар оразаңдар кабыл болсун. Амин. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Urmatlı tuğanlar, barыңдардын орозоңуздары кабыл болсун. Андай болсо биз азыркы сөздү ошол жанакы көз азиздер жана дүлөйлөр коомунун төрагасы Канат Рахатбековичка сөздү берели. Өзүнүн ыраазычылыгын бул айтып койсун. Урматтуу дүлөйлөр коомунун мүчөлөрү, açık aytқандай я хотел бы поблагодарить организаторов, которые проводят это мероприятие.
зайчинник такой можно сондықтан мен жақтан ашық айтып кеткендей Рамадан айы ақырынан мына уже ортасына келіп ақырындықтан уже ақыртына баратады. Жақтан ушу барлық біздің соғысып демет отқандан ашық айтқандай біздің қолымыз тұрған шыннан үлгілі отырақтық. Bizim қолымыз тұрған үшін белгілесіне керек болып, өз әдетте жаңағы құлақ оқығандардан көргендік, өз жағынан дополнять етіп, ұқпағандан көргендерден дополнять етіп дегенде. Енді мен жақтан ашық айтқанда соңғы разылысын білдіріп кетейін деп бәйкені. Негізі көзі начар, көзі көрмегендер мына алхамдулилlah Құдайға шүкір, уже ақырындықтан 5 мал намаз оқығандар да бар екен, мешітке баратқандар дағы бар екен. Құлағы начар бойынша мына 30 жылдың ішінде тарих бойынша ақырындықтан мына уже мешітке барып башташты, талимға өтіп башташты. Суббота асты теңе күні мына мешіттен тоғылып, хадистерді оқып, елдер ақырындықтан көбейіп келіп жатады дегендей. Осындықтан мен жақтан сөз айтпайлы, соң разылысын, терең разылысын білдіртіп, жаңа Россия Александр Сергеевич Пушкинді қандай сыйласа, біздің пророк Александр Мұхаммед пайғамбарымыз қандай мұсылмандар сыйласа, мен жақтан байкемді сыйлаймын деп айтып қойын. Осы ойымды айтып қойын деген. Рахмат барыңыздарға. Біздің жанымызда жүргендерге дағы, докторымызға дағы, көп жақсылықтардан, көп жерден жардам беріп, мен барын өткөріп бере жатқандан, әрбір сіздің докторыңызға, бөлімдерге де соң разылысын қоғамның атынан беретелем деген. Рахмат. Алла разы болсын. Эми қол шағып беріп қойыңыз. Алла разы болсын. Бұл эми биздики бұл ақырқысы емес, бұл башталышы. Құдай бұйырса келешекте дағы көп жолығып тұрамыз. Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya. Allah Taala барыңдардың, оразаңдарды қабыл қылсын. Бізде şu жерде мына 200-ден ашық адамды бұл жерге жинаған бізден бір туғанымыз бар. Алда болса мына бізден бұл жағда отырады, мына бұл жерде біз ақсақалыбыз Сатқанқұл ұлы Нұрлан Байкеміз. Ушыл Байкеміз бардығызды жиыны отырады. Ұлы Нұрлан. Қолша апайымызда. Аллах Таала бұл Байкемізге денсаулық берсін. Өмірін ұзын қылсын. Үй білесін, бақтылы қылсын. Байке, чоң рахмат сізге. Мұндай азырқы заманда 10 адамдың башын біріктіріш қиын. Бұл Байкөз бізге 200-ден ашық адамды жинады. Құдайым ниетіңіз берсін Байке. Чоң рахмат, Алла разы болсын. Эми туғандар, бұл жерде біраз қайсыл жерде отырғанда Құдай Тағаламдан сөз айтылбаса, ал жерде береке жоқ дейді. Эми Аллах Таала Құранда пайғамбарымызға айтқан, егер де сенден мен жөнінде сұраса, пенделерім айтқын, мен аларға жақынмын. Егер менден сұраса, мен алардың дуасын қабыл қыламын. Демек, бұл жерде міне, азыр Рамазан айында Құдай дуаларды қабыл қылады. Екінші бір аятта Құдай Таалам айтады. Егер де кім менің зикиримнен жүзін бұрса, аға қиыншылық жашоо беремін. Нарқы дүниеде аны соқыр кейіпте тірілтемін. Мына эми туғандар, қарасаңыздар, егер де бұл дүниеде Құдай Тағаламды таныбаса, Құдайдың бұйрығын атқарбаса, нарқы дүниеге барғанда шынығы көзі көрбей қалады.
Бирок пайгамбарыбыздын дагы бир хадисинде келет. Аллах Таала кайсы бир пендесине сыноо берсе, оору берсе, кайгы, капачылык берсе, жок дегенде дейт, şu колуна тикен сайылып калган болсо, эгер сабыр кылса, Кудай күнөөлөрүн кечирем дейт. Эми сиздерге Кудай Таалам ушундай бир сыноо берди, сиздер сабыр кылсаңыздар, сөзсүз бейишке киресиздер. Мисалы пайгамбарыбыздын ошо хадисте келет, Аллах Таала айткан: "Мен эгерде пендемдин эки сүйүктүүсүн алып койгон болсом, бул деген эки көзүн алып койсом, анын ордуна бейишти берем" деген. Эми бул жерде мына туугандар, Кудай Таалам ошол айткан сүйүктүү пенделер сиздерсиздер. Кудай Таалам сиздерден мына эки көзүңүздөрдү алды. Кудай Тааламдын сыноосу экен. Кудай буйрса сөзсүз бейишке киресиздер. Эми ошол эле убакытта ошол эмеге кыйынчылык берсе, сабыр кылса, күнөөлөрүн кечирем дейт. Ошолордун катарында мынагы сүйлөй албаган бир туугандарым, сиздер да киресиздер. Анткени Кудай Таалам сиздердин дагы эки сүйүктүү нерсеңиздерди алып койду. Биринчиси кулаңыздарды алды, экинчиси тилиңиздерди алды. Эми бул жерде Кудай Тааламдын бир сүйгөн пендесисиздер да, сиздер Аллах Таала аябай жакшы көргөн адамсыздар. Анткени сиздер башкаларга окшоп бирөөнү жамандабайсыздар, ушак кубайсыздар, укпайсыздар. Кудай Таалам сүйгөн пендесиздер. Кудайым буйрса, бардыгыбызды Кудай Таалам бейиште чогуу кылсын. Кудайым орозоңуздарды кабыл кылсын. Бардыгыңыздарды мен Аллах үчүн жакшы көрөм. Сиздер менин роднойлорумсуздар. Урматтуу менин роднойлорум, бардыгыңыздар кош келипсиздер, бардыгыңыздарга ыраазымын. Сөзүмдүн акырында дагы бир жолу Нурлан Байкебизге дагы бир жолу ыраазычылык билдирип коеюн. Себеби азыркы заманда 5 адамды жыйнаш кыйын. Мына карасаңыздар 200дөн ашык адам, 200дөн ашык адамды жыйнап бул жерде бардыгына даамоо тийгизип атат. Анан дагы байкадыңыздарбы, элден өзгөчөлөнүп бүгүн башкача ооздашар болду. Мисалы элдер, мисалы дайым эле күрүч берет, 5 бармак берет. Нурлан Байкебиз кечетен баштап койлорду союп, мариновка кылып, тишонкадай кылып туруп мына бүгүн бизге куурдак тартылып отурат. Тамак кандай болуптур? Allah razı olsun Bayke sizden. Tereң razıçılık. Çok rahmat sizge. Allah razı olsun barınızlardan. Elhamdülillahillazi at'amana ve sakana ve cealena minel muslimin. Allah Taala her birimizden üybül özgü bereke versin. İman versin. Intımak versin. Baldarımız dağın kelişikte imandığı olsun. Kudayım orozağızdı kabul kılsın. Uşul bizge sebepçi olan uşul Nurlan Baykebizden tarqan urpaqtarının жаллан жақшылықтарын көрішті Kudayım nasip etsin. Kuday Taala ушул жерде мына бул жерде ошол биздин Sarıçelek ресторанынын жетекчилигине дагы разы болсун.
Бұл жерде біраз бізге скидкаларды қылып жардам беріп жатады, мына сіздерді қонақтайық деп. Бұл жерде мына администратор жігіт бар екен, ошол администратор жігітке дагы Кудай таалам разы болсын. Бұл жерде ошол кол кабыш кылып, ошо көшөгөнүн артында турган бир туугандарыбызга Аллах разы болсын. Жардам бергендерге Аллах разы болсын. Анан бұл жерде атын атагысы келбеген бир тууган, атын атагысы келбеген бир тууганыбыз бар, такси жагынан жардам берген. Ушул жерде мына 70-80 адамды такси менен алып келди. Сенин да ошо атыңды атап коеюн десем, жок байке, мен Кудай үчүн кылдым, мени жөн эле коюңузчу, мен ушунчалык өзүм ыраазымын дейт. Ошо такси кызматын көрсөткөн бир тууганыбыздын дагы ниетин, тилегин Кудай кабыл кылсын. Аллах бардыгыңыздардан разы болсын. Амин. Аллаху акбар. Хош келипсиздер, урматтуу бир туугандар. Чоң рахмат. Бардыгыңыздар менин рамнойлорумсуздар, иншалла. Ramazan ya